Салыштырмалуу Садыр Жапаров маселени кагаз жүзүндө калтырбай чечүү аракетин көргөнү кубандырат. Гареев атындагы ботаникалык бакча 30 жылдан бери каралбай, талкаланып, өрттөлүп, суарылбай, Бакиев уагында сойкуганага айланган. Ботаникалык бакты масштабты өзгөртүп, Илимдер Академиясынын курамынан чыгарып, өзгөчө статус берип, шаар тургундары үчүн ачып берүү керек. Борборубуздун көркүн ачып, сыймыктанчу, келген коноктор барчу, шаардыктар бала жакасы менен сейилдөөчү жайга айланышы шарт.